Ассаламу алейкум, жамаат. Жалпы жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер балбандар. Мына ушундай жамгырдагы соода, достор. Жамгырдагы жылкы базар. Жамгырдагы мына ушу бооз бээлер, достор. Эң чоң бээ, базардагы бээ ушулар экен, жаныбар. Ушуларды бир тартып берейин эми, жамгырга карабай, кыска болсо дагы бир базар тартабыз. Бүгүн буюрса 26, 29 число, апрель айы, 26 жыл. Бул негизи 2 жашынан бери ушуларда экен, мына берки бээчи. Наркын алганына 5 ай болду дейт. Бул мына айгырга коюлуптур, достор. Бооз экен. Жаныбар. Мына. Өтө чоң бээлер, э. Машалла, машалла. Так, наркынын баасы 700. Бул канча эле? YouTube'га да тартып коеюн. Бул 600, а? Номерлерди дагы бир жолу айтып коюң. 0705 0705 31 31 23. 31 31 23. Негизи ноокатты канча жерден барасыз? Ноокаттан эле барасыз? Гүлүстандан. Гүлистандан, а? Мына. Ден соолуктары жакшы, а? Наркынын айгыры жакшы болгонбу? Күчтүүбү? Мына, достор. Наркы канчаны тууган дедиңиз эле? Биздин колубуз келип бир 5-6 та туупту да. 5-6 5-6ны тууптур. 2,5 5,5 2. Болду. Бул негизи орустун бээлери, достор. Я бир классты басыңыздар, бир лайкты басыңыздарчы, жаныбар. Лайкты басабыз, достор, лайктан. Так, азыр мына жерде кайсы кулундуу бээ сатылды эле? Кеттиби же? А, сатылбады, бербей койду. Кайсыны? Канчага чыкты? 75ке. 175 6 болду, а? 176. Кулун не? Баягы палбан багылдыбы? Төөлөс палбан 176 дедиңизби? 176 миң баа кылыптыр мына. Канчанчы кулуну бул? Охо, жаныбар. Оларды этият кылыңыздар. Жаныбар, мына жамгырдагы соода. Эми аттар жака да бир өтөйүлчү. Ушулар бир болсо соода болуп атат. Кайсы соода болуп атат? Токсон? Мына, мына. Жамгырда баардыгы байланып турат. Ошого бүгүн жакшы тартылбайт эми. Туура түшүнөсүздөр. Ибрайым, буну алдыңызбы? Канча болду? 142? Жаш окшойт а бул, а? 5 жаш. Тынчсызбы анан? Канчага алдыңыз? Канчага үстүгө пайда беребиз эми? Номерди айтасыз эми? 142 миңге алынды. Пайда берсе беребиз да. Болду. Номерди айтың эми. Номерди айтайын. Ha, эми башка аттарды да сурап чала берет да. 71 менен. 0771 20 20 02 61. 02 61. Каяктын аты экен? Ноокаттын аты. Ноокаттыкы, а? Мына. Жана болду. Несі бар экен эми кызыккандарга? Кызыккан иши бар, ичине тамашасы бар. Тамашасы бар. Ha. Ишиге коркпой алса болот. Болду. Колу таза. Бою дагы 60тын тегереги окшойт. Болду, соодасыңдар. Бул алынды, таксыр. Сен көрүп атасызбы? Көрүп атабыз дейт мына. Я ат канча сурап атасыз? Укпады. Бир болсо. Ат базарда жакшы нерсе жок окшойт мындай соода. Бияка өтөлүм, биякта соода болуп атат. Бул баягы тарттырбай тургандар экен. Жаныбар, мына. Баасы канча? Баасын айтып коюңуз. Olsun 65 diyorsun, urg'ochisidan. Ургачы, 65. Kami bor. Бул жаштан өткөн, а? 1 yosh bo'lib o'tadi. Эм болот, а? Эм болот экен. Ургачы. Мына экөө баа болуп атат бир болсо. Экөө баа болуп атабы? Ha. Канча жерде экөөнү? 128 жарым. Ургачы, эркекпи? 128 жарым экөөнү. Мына. Жаныбар. 128 жарым миң экөөнү. Бериш керек. Сооданы кылыш керек. Туура келсе бериш керек. Мына. Мына жерде турушат көп. Мына бир болсо сатылган окшойт. Я бул канча болду, таксыр? 140 канча дейсиз? 149 деди окшойт. Жок, укпай калдым менчи. Жамгырда ошондой экен. Ошо 149, а? Бул канча жаш экен? Сурабадыңызбы? Жаңасы. А, жаңасы экен. Онда 1000 болсо керек. Азыркы кара жаңасы экен, достор. 149 болуптур. Мына баягы чоң, мына орустун бээлери. Баасы канчага келди, ака? Айтпады. Мынандай кийип алыш керек экен негизи, жакшы экен. Мына чоң бээлер. Так, достор, аянбастан мына жылкы сүйүүчүлөр, лайкты басыңыздар эми, бекер нерсе. Канча адам көрөсүздөр, барыңыздар, басыңыздар. Алыш жыйынтыктайм эми. Ана тополоң кылып атат.